Ассалому алейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар, байке эжекелер, бүгүнкү кечебиздин күйөрмандары. Салам Кыргызстан, түнкү шоу программасы старт алды. Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу сиздер менен саламдашып, мынакей үчөбүз тең сиздердин астыңыздарда турабыз. Биринчи сезондун аягына келип чыгып отурабыз. Келиңиздер, бүгүнкү биздин коноктор менен жакшы эс алып күлкүлөргө биз менен чогуу болсоңуздар. Анда эмесе биз баштадык. Салам Кыргызстан! Майрам, анткени биздин биринчи сезондун жыйынтыктоочу программа болуп калат. Жок, майрамда кайка баралы? Албетте, көлгө барабыз да. Көлгөбү? Ооба. Көлгө. Биздин көлдүк туугандарга барып, көлгө саякат кылып. Кой, анда эми акыркы деп эле жыйналалы дагы кичине мындай элдерди күлдүрүп, жашынакай духун көтөрөлү, э? Анда болсо кадекей баштайбызбы? Баштадык, кеттик анда эмесе. Туура туугандар, өзүңүздөр байкаганда эле жогоруда менин кесиптештерим айтып кетти. Бүгүнкү берүүбүз өзгөчө берүү. Бүгүн бизде майрам. Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын алгачкы сезону бүгүн жыйынтыкталып жаткан кези. Алдыда бир аз тыныгуу, андан соң дагы сиздер менен көрүшүп калганга ниеттенип турган кезибиз. Жылдыздуу меймандарыбыз келип биз менен коштошуп жана эс алууга ауыз атканы келип турган кези көптөгөн инсанды өз таланты менен шок кылган, таң калдырган ырчы айым сахнага чыкмакчы. Тосуп алыңыздар, бүгүнкү берүүбүздүн мейманы Роза Шакирова. Келиңиз Роза айым. Бийлет бийлеп келиңиз, бүгүн бизде майрам. Коноктордун баарын бийлет атабыз. Саламатсызбы? Каблугум бийик болуп атат, бийлей албай атам дейт. Кааласаңыз бир аз ара берсек болот. Аралай кылсак болот. Кеч сылайбы. Отуруп сүйлөшөлү анда. Келиңиз, сизди төргө чакырабыз. Кол чабалар, Роза Шакирова. Ассаламу алейкум, ассалам. Куш келипсиз. Курматтуу Роза Шакира. Ой, Шакирова. Кандайсыз?
Жақсы. Онда ке біздің студияға келгенде де, Санжар мырза ұшыншалық белгілеп, баса белгілеп кетті да, атына заты жарашқан роза гүліне оқшып, ашылып, шашылып, қызыл шымды киіп, қызыл туфлини киіп деп еле ашылып қаяқтан? Бішкектен еле. Бішкектен үйден бе же, Бішкектен бе? Үйден. Үйден, э? Жаңа эле сатып алган. Алдагы менен кантип басып жүрсүз? Ошо баса албай жатам. Баса албаган үчүн отурайын деп келдиңиздер. Ал эми Роза айым, биз сизди жөндөн жөн ушул жыйынтыктоочу долбоорубузга чакырган жокпуз. Сизди биз аябай таланттуу инсан катар тааныйбыз, таланттуу ырчы айым жана кээ бир учурларда сизди биз пародист деп да угуп кетип атабыз. Ушул тарабыңыз дагы бар окшойт, ушул талантыңызда. Ал тарапты калтырдым. Калтырдыңызбы? Ырчы, ырчы болуш керек. Жок, эми артистке деген көп деген таланты эч качан тоскоол кылбайт да. Жок, тоскоол болбойт, бирок туура эмес иштерди жасап салып, тил уктум. Көп деген кишилерди туурачу элеңиз, эми туурабай калдыңыз, э? Азыр жок, туурабай эле өзүмдү мындай жакшы алып жүрөйчү. Анан Роза, сен биз мындай жаңы мен өзүм сахналаш дос катары жакшы билем. Экөөбүз мындай чогуу отурганда мындай көп анекдоттарды айтып күлдүрүп жакшы отурасың да. Азыр бысыңла дегенде эле ушу анекдоттон баштабайлы, ар кайсы суроону бере бербей, бир күлдүрүп, бир жылмайдырып койбойсуңбу? Азыркы учурда анекдот айтсам эч ким күлбөй эле өзүм күлүп ээрип калам да. Өзүмө жагат. Жок, мүмкүн биз күлөбүз да. Эми күлкүлүү болбосо дагы күлүп коесуз. Калп болсо да күлүп койгула. Карыш куртоодо баратса, коен кулагынан асылып туруп турду. Коен, сага эмне болду десе, баарынан корком, тиги тигинти урат, бул болсо коркутат, акча тапсам тийге жетпейт, буга жетпейт, акыры муун өлүп алайын деп асынып алдым дептир. Десе, карышкыр жинди го, муун өлгүң келсе моюнуңа муунбайсыңбы десе, ой карышкыр, моюнума муунуп көрдүм, просто үнүм чыкпай калат экен деп айтты да. Ушуну айта алып эле өзүм күлөрүм да. Албетте күлбөйсүз. Күлүп атабыз, күлүп атабыз. Розже катуу күлгөндө бетке бурыш чыгып кетти дегенден коркуп эле күлүп атпаймынбы мен. Розже, мынакей жайдын аптаптуу күндөрүндө кезигип отурабыз. Мынакей жайдын ысыктарында кай жактарга барып эс алып, кай жактарга саякат кылып жатасыз? Жайда мүмкүн чыгармачылыгыңыз менен иштеп жаткандырсыз. Ушул жөнүндө кичине маалымат бере кетпейсизби? Чыгармачылык менен иштеп атам. Азыр клип тарттырып атабыз. Чыгармачылык кандай жүрөт? Чыгармачылык Кудайга шүгүр болуп атат. Азыр азыр жанында азыр эле ыр алып келген. Клип тартып атам. Кичине мындай арыктаганга аракет кылыпчы. Арыктаганда демекчи. Клип тартса адам арыктайбы экен? Жок, клипке чейин арыкташ керек. Ушу кандай кылып арыкташ керек? Кандай диета карабайсың сен? Мындай биздин теле көрүүчүлөрдө мүмкүн арыктагылары келип аткан ошолорго бир кеңеш берип кетпейсиң? Кандай кылып арыктайсың? Мен жанакындай дары пар ичпейм. Эң жакшысы эрте менен эрте 7:00 чоң стаканда суу ичем. Анан салат жейм, күрүч жейм. Түштө болсо азастан түштө кадимкидей өзүм жакшы көргөн маставаны ичем, бир эле пиала. Төрттө салат болду. Кечинде күрүч дагы семиртет, билесизби? Кандай күрүч? Мисалы үчүн баткендики семиртпейт. Баткендин күрүчү эч качан семиртпейт, ашказанга оор болбойт. Анын да бир эле түрү да. Кайсы түрү? Албетте баткенди кыздар билет да. Бир эле түрү болот. Ошол гана мындай жеңил алып жүрөт адамды. Калгандары бүт мындай семиртип май кошуп мындай майлуу сүттүү болуп калсын да. Угадасыздарбы, урматтуу кыздар, мынакей арыктагыңар келсе кандай күрүч дедиңиз? Баткендин күрүчү. Девизра деген күрүчтү жеп арыктаңыздар. Үйдө кандай кожо экенсиз? Кандай тамактарды жакшы жасайсыз? Жолдошуңузга, балаңызга, туугандарыңызга, кайын журтуңуздарга кайсы тамакты өзгөчө жакшы көрүшөт? Айттырбай келип калышса, анда кукси менен жумуртка жок, курбуларымды чакыра коем, жардам бергиле деп. Себеби билесиздер, мен аябай тамак ашка жакшымын. Анан айттырып келсе, эки үч күн мурун биз баратабыз десе, бир күн дайындалам. Эң жакшы көргөн тамак бышырган бул оромо менен манты, анан жана күрүч тамакты. Калган колдон келбейт, келсе дагы окшошпой калат. Үй турмуш тиричиликтеги өтө жакшы аялмын деп айта албайм, себеби үйдө көп турбайм. Каякта жүрөсүң? Тойдо болобуз, гастролдо болобуз. Анан келгенде жумуш кылбай эле жатып алам, уктап укташ керек, уктаганда үнү эс алат деп эле уктай берем да. Анда мындай кылбай эле анекдот айт десем айтпайм дейсиң, күлдүр десем күлдүр. Жок, ага эч ким деле күлгөн жок, калп эле деп. Азыр мындай бир өзүңдүн жакшы көргөн, ой жок, мен жакшы көргөн башка атактуу бир ырчынын ырын айтайын, бир куплет ырдап бере аласыңбы? Гүлнур Эженин Арзуу деген ырын эле жакшы көрөм. Бүт эле ырларын жакшы көрөм. Эми ал кишинин ырын ырдаш үчүн өтө жакшы ырдаш керек да. Ооба, бул передачаны көрбөй турсаңдар дай бирей.
Гүлнурай мегерде көрүп атсаңыз карабай турумуз. А жол карабай тура турды, бурулду. Ой бөлүп карайм жүзүңдөн кымбат, ойнок көз курбум, карашын кымбат. Сагыныч эзет сарору кылып, өзгөчөм деймин башкадан ылгап. Орду жүрөк ок болуп тийген, көзүңдөн сенин жалындап күйгөн. Кошуп турбайсың? Канча жан мага арзыды экен, а бирок сенден башканы сүйбөн. Эмали, эмали кол чаап коюңуздар. Өзүңүздүн жеке жашооңуз жөнүндө биздин кыргыз эли мындай толугураак, сиздин баткендин кызы экениңизди баарысы билет. Шоу эмеспи деп. Жок, бул келгендерден эле ушинтип сурай берет да. Бирок мен кызыкпаймын. Ага деген кыргыз эли кызыгат. Ошон үчүн кыргыз элине өзүнүн жеке жашоосуна бир кеңирээк айттырып албайлы өзүбүздү. Биз Айдыркенден болом, Баткен областына караштуу. Аяшаба дейт, Аяшата дейт бизде. Аяшаба дегендерди кайдарканда жок кандай. Таласка турмушка чыкканмын. Бир уулуң бар? Бир уулум бар. Кудай буйурса, уулуңуз окуп калды. Уулуңду жалгыз кылбайбыз. Аракет кылуудабыз. Эгизден сегиз. Мен жеңем да, жеңем. Эт жеңе. Балам жетиге, быйыл жетиге чыгат. Окууга барабыз. Сентябрдан окууга барабыз. Ошону айтыш үчүн бул жерге келип отурабыз. Жакшы. Мектептерде тааныштар болсо айтып коелу дейсизби? Барбы тааныш дейт. Бар. 61-ш школда барбы. Ал эми сизде азыр ушул учурда балдар жөнүндө, келечек жөнүндө сүйлөшүп кеттик. Уулуңузга кандай келечекти көрүп атасыз? Ушул учурда таланттары билинип баштадыбы, ырдайт бекен же ырдабайт бекен? Ошол жөнүндө кеп кылып кетсек. Уулум чыгармачылык жактан алыс. Себеби бир ырды, үч куплет ырды бир толук ырдаганын уга элекмин. Мындай кичине жаккан ырын башын ырдап коюшу мүмкүн, акырына чейин жеткирбейт. Бул атасынын эмеси жолу менен кетет окшойт. Мен атасы да жарым ырдайбы? Боксер болом дейт. Же болбосо врач болом дейт. Кече жакындан бери врач болгусу келип калды баламдын. Амин. Роза, эми ар бир ата эне өз баласына жакшы нерсени эле каалайт го. Кудай буйруса, мынакей Русландын чоңоюп келеаткан мен көз алдымдан ичинен бери эле көрүп келатам. Ушундай татынакай сонун бала болуп, акылдуу бала болуп келатат. Орусча, кыргызча дагы сүйлөп, мектепте жакшы окуйт болуш керек. Сен өзүң мектепте кандай окудуң эле? Мектепти мен менден чоң уулу эжелерим жакшы окуп, байкелерим ошолордун көлөкөсүндө бүткөм. Шакирова десе, ой бул салтанаттын сиңдиси деп эле беш коерчу да. Алты жерде бешиң канча? Билбейм да. Билет эжекөбүз тамашага салып атат. Эми кантип эле жок, эми жөнүнө эметип атат. Тамашалап атат да, тамашалап атам деп коюшу. Эми таблицанын алтысынан баштабай экисинен баштасаң ошондой деп айтып беришим. Жеке өзүңүз бош болуп калган учурларда биздин долбоорду көрдүңүзбү үйдө? Ооба. Мен кимдин оюндары жакты? Оюндардан эмес, оюндарды эле жагат, бирок Атабековдун ырдагандары жаккан да, ар түрдүү эмеде ырдап берген. Анан Анжелика келип отурганда, Анжелика менен чогуу отурганда сонун темаларды козгогонсуңар, ошол жаккан. Эмнеси менен өзгөчөлөнүп башка эмелерге караганда биздики эмнеси менен жакты сизге? Силер кандай десем, эркин отурасыңар, каалаган сурооңорду бересиңер. Анан көбүнчө камера келгенде адам ушинтип гана отурабыз го, былк этпей. А силер каалагандай кыймылдап, каалагандай отуруп, каалагандай каткырасыңар. Мага эң жакканы жакшы суроолорду бересиңер. Анда жатталган суроо эмес, мындай чукуп бересиңер да, аябай бияктан чукуп, бияктан чукуп, дагы эмнеси ачылып калсын деп ушундай. Ошону жагат да, бирок мен чукуп агыла. Анда чукуп суроо берейинби? Мен чукусаңар өзүңө уят болсо. Мен чукусам, силер чукусаң эмес. Келиңиз, мүмкүнчүлүктү колдонуп сиз менен дагы адатка айланып калган адатка айланган сурообузду сурап кетейин. Кыргызстан, Роза айым, сиз үчүн эмне? Кыргызстан бул биздин ыйык мекенибиз. Кыргызстан бул биз кандай десем, менин школум, классымды койсо, менин үйүм, мекеним, туулуп өскөн жерим, тамган каныбыз.
Барысы да. Кыргызстансыз жашоо элестете албайсыз. Жок, элестете албайм. Ошон үчүн башка мамлекетке да көп чыга албайм. Сиз үчүн селфи деген эмне? Билбейм. Келиңиз анда сүрөткө түшүп койсуз. Азыр көрүп коюз. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, Instagram, Facebook, Одноклассники баракчаларына кирип, Салам Кыргызстан ТВ шоу деп жазсаңыз биздин сүрөттөрдү көрсөңүз болот. Жада калса азыркы ушул селфиге да кирип, Роза айымдын балким күйөрмандары бар, балким ушундай помаданын оттенки түсү эмне деп суроосу бар болгондор дагы кайрылып кетсеңиздер болот. Биз сөзсүз түрдө Роза айымдан сурап сизге жооп берип коймокчубуз. Роза айымды жок, сиз отуруп эмеспи? Же туруп? Баарыбыз туруп түшсөк керек. Баары көрүндү. Көрүнбөй калды, көрүнбөй калды. Көрүндүк, көрүндүк. 1 2 68. Эң сонун болду. Жана албетте эле өзүңүз биздин буга чейин долбоорубузду көргөн болсоңуз, ар бир келген мейманды өзгөчө оюн даярдап, биз өзгөчө мындай сыноолорго өткөзөбүз. Сиз даярсызбы? Биз Роза жеге башкалардан да өзгөчөрөк бир аябай сонун оюн дайындаганбыз. Анда биринчи Санжар, сен баштап берсең. Жүрүңүз, мен сизге сахнадан шартыңыз үчүн берип коеюн. Албетте, биз Роза жеге бул жактан отуруп жардам берип отурабыз. Роза, сүйлөшөсүз. Мындай кылсаңыз мен дароо эле духум түшүп кетишим мүмкүн. Менин байкашым боюнча бул тарапта отурган айымдар сизди аябай жакшы таанышат. Сиз менен көптөгөн гастролдорго барып калышкан, сизди жеке инсан катары да жакшы билет. Азыр мен сизге айымдарга угузбай туруп бир сөз айтам. Бул сөздү сиз сөз менен эмес, кыймыл аракет менен билгизип көргөзөсүз. Алып баруучулар эмне сөз айта турганын билишпейт, алар табыш керек. Макулбу? Сүйлөштүкпү? Анан эмесе сүйүктүү теле көрүүчүлөр, азыр сыналыңыздардын оң тарабында эмне сөз айтылганы сиздер үчүн дагы чыгат. Сиздер дагы баарыңыздар билип турасыздар. Бирок бир гана Назир айым менен Гүлжайын айым кайсы суроо отурганын билбейт. Ал эми Роза Шакирова сөз колдонбой бир гана кыймыл аракеттер менен окшоштуруп бериши зарыл болмокчу. Келиңиздер, биринчи сөз айтылат, андан соң биз байкап көрөбүз. Кеттик. Көргөзө бериңиз. Сиздер варианттарыңызды айта бериңиздер. Сахна. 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 Сахнада ырдап аткан. Сахнада ырдап аткан Розайым бийлеп атат. Дискотека. Эме, түнкү шоу, Салам Кыргызстан. Туура эмес тасаңар, өкмөрдөн ажымайын жасайсыңар. Сахна, сахна. Телевидение. Телевизор. Студия. Дагы эмне? Дагы кандай варианттарыңыздар бар? Гүлнур Сатылганова. Жок, жок, жок. Ыр. Композиция. Композитор. Музыка. Ай, сиз кыймыл аракет өзгөртсөңүз болот, дагы бир нерселер кошсоңуз болот. Жакындап калдыңар да? Света, музыка. Сахна. Сахна. Дворец спорт, филармония, опера, балет, концерт. Мен көргөн калчалар өзгөртүп айтканда Гүлжайын тапты, тапты. Жана келиңиз бул тарапка келип берсеңиз, сизге ушул оюн боюнча эле бир суроолор бар. Эмне үчүн концерт дегенде эле буларды көргөзүп жаттыңыз? Бул эмне болчу? Бул свет. Свет беле. Света, музыка. Свет, экрандар деген түшүндүргөндө ушун түшүндүрдүн да иши кызарчы. Өзүм ошону түшүнөм да. Ошону түшүнөм. Анда эмесе сүйүктүү теле көрүүчүлөр, экинчи сөз болот. Буну биз экинчи сөздү Назира айым экөөбүз тапканга аракет кылабыз. Гүлжайна, сиз келиңиз, сурооңузду бериңиз. Сөзүңүздү айтыңыз. Шашпай баштаңыз, шашпай. Чоң жер, аянт. Суу, ысык көл. Ысык көл. Бассейн. Ысык көлдө. Көпүрө. Чоң жер. Анда сиз айтыңыз, сиз айтыңыз. Тапкычтыгы менен көпүрөнү таап алды. Эми Назира айым да кезек. Назира айым кайсы сөз айтат экен? Азырынча биринчи эле орунда менин сөзүм оорураак болду түшүндүрүш. Сиздин оюңуз, сиздин сөзүңүз батыр таап койду. Азыр меники өтө оор болот да, таппайсыңар.
Бут, бут. Чулки. Шортик. Так. Пиджама. Пиджама. Пиджама деген сөз бар ғой. Пиджама. Шымды түрді. Шымды түр атады. Жақшылап тапқыла, жақшылап. Шымды түр атады. Стретч пе? Капрон. Молодец, колготки, колготки. Колготки, капрон, колготки. Деп тұрып Санжар тапты. Сүйгі теле көрушілер, Салам Қырғызстан түнкі шоу программамыздың бірінші сезонының жиынтықтаушы долбары бүгінгі эфиріміз болып тұрған кезде, өзіңіз тұрып айтқанда еле сөзі жоқ бір ғана мимикасыменен қандай түрдегі ауыр сөздер болсындағы Роза айым үшін ешқандай қиыншылық жаратқан жоқ. Бұл қолшалар сіз үшін жаңырсын. Алтындай. Роза айымды бүгін дағы біз ақырқы долбор деместен, құдай бұйырса дағы далай-далай көрішеміз, құтты үйден құр шықпай. Біздің бүгінгі демеуіршіміздің атынан жасынақай белегіміз бар. Ал сізге үйіңізге ардайым керек. Фея сода маркасынан бір жақсы белек алып кетеңіз. Сіздер. Чотыр, чотыр деп қой. Роза айымыңыз, сіз үшін бір сетка белек. Көріп салсынады көтіріп кетті. Ата Роза айым, сіз үшін еркін микрофон. Қырғыз еліміз тынч болсын, бөді қырсықтан сақтасын құдайым. Жаман сөзден, жаман көзден сақтасын. Сілерге олсы игілік қалаймын. Ешкеміз ешқашан ұрғайлы. Салам Қырғызстан, өнігіп, өскілі. Уақытыңызды бөліп келген үшін рахмат. Ардайым жылмайып жүріңіз. Мен ойлайым, Гүлкіге дағы кейде-кейде көңіл бұрып тұрмыздан кені. Гүлкі көңіл жібітіп өмір ұзартады дейді. Чоң рахмат келгеніңізге. Роза Шакирова. Қолшалармен ұзатып қойыңыз. Жақсы қалып жай тұрыңыз. Назирка. Оу. Мұл қазір біз 13 программа тартылып, бірінші сезондың ақырқы программасы олатпай ба? Ем мұндан кейін біз Феяны қаяқтан алауыз? Аға, мне қайғырасың. Фея деген біздің бүткіл Қырғызстандың дүкендерінде, сода борборларында сатылады. Ошондықтан ардайым Фея менен қолдоныңыздар. Біз сіздер менен қоштошпойбыз. Фея бар үйді ардайым жарықтық жана жарқылдақтық болады. Ардайым Фея менен бірге болыңыздар. Фея. Фея. Вау, соның екен. Алтыным десе, ұшыны менен ле бүтіп қалбайды да, ең қиыны болмайды, тазалаш керек. Мұны тазалаш үшін бізге бір ғана қаражат жерден бере алады. Ал фея глицерин жөнінде айтып жатады. Ал идиштерді жалтыратып, қолды да жылмай қайғы. Фея глицерин. Көз үрмемде идиштеріңізге тазалықты тартулай. Апейде, мен өзімді көріп атамын ғой. Фея глицериннен ұшқа бізге бір дәр қаражат жерден бері албайды дөведім білі. Тазалық үшін бір ғана фея глицерин.
сұраба, қандай елден екенімді сынаба. Мен айтпаймын биіктегі жұлдызмын деп, мен жөнеле, мен жөнеле. Қайсы жерден боласың деп сұраба, қандай елден екенімді сынаба. Мен айтпаймын биіктегі жұлдызмын деп, мен жөнеле. Жашап келем қырғыз мүлдер, қырғыз мүлдер. Бүгін бізде ұшындай қырғыз еліне емгегін сіңірген, қырғыз еліне ұшыншалы көп деп емгегін тартулаған татынақай талантты красавица белі ипичке түмбеле куколка ежеке өзгерілді кім екен. Аны эже, албетте. Бул эже жок, биз айтпай эле койлу Санжар ушундай элге өзүнүн алтын шилекейин чачыратып туруп, айтып туруп тозбосу. Албетте, бул кыргыз элине аябай кызмат кылган биздин татынакай эжекебиз сиздердин алдыңыздарга айтпай тур. Санжар. Айтырганга чейин мага кезек келди деп кубанып турган кезим, сүйүктүү телекөрүүчүлөр, менин кесиптештерим жөндөн жөн эле толкунданбай турган кези, анткени бул айымды кайсыл жерде, кандай деңгээлде, кандай имаратта көрбө, ар дайым жылмайып жүрөт, ар дайым жакшы позитивдүү энергия менен бөлүштүргөн кези. Келиңиздер, биринчи сезонубуздун жыйынтыктоочу эфиринде жылдыздуу мейманыбыз. Тосолуңуздар, Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын коногу Асель Турдалиева. Кадыркөө болчулар менен Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Асель эжекебиз. Саламатсызбы Асель? Келиңиз, бизди көрүүгө чакырабыз. Болчулар, Асель Турдалиева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген. Куш келипсиз. Кандайсыз? Эки жолу да. Саламатсыз эки жолу. Негиз үчөө болчу да. Биз үчөөбүз да бир жолу. Макул. Саламатсызбы эжеке? Санжар менен бир эле жолу өшүп калдым. Бизди көрүнүп басыл эже. Сизди жаныңызда турган эле өзүнчө эле сүйүнүп атпайбы? Ушунчалык сыйлагандан сизди тиги жакта келе атат бүгүн Асель эже биздин коногубуз дегенден бери сүйүнүп отурабыз. Жана ыр бар го. Мени көргөндө тура калдың го деген. Сизди көргөндө тура калдык го. Ушунча конок келип бир дагы турбай эле келле келип отурула дейт. Жок, алар бизден күчүү болчу да. Биздин сизге ар дайым болгон таазимиз, баш ийип таазим кылабыз. Жок, коркуткан эмес силерди. Жок, коркуткан эмес. Сиз жана сизге акча пакча карыз эмеспи эже? Аябай эле подход түзөп сүйлөй баштады. Жок, эжеке таланттуу сүйлөйм мен эжеке. Канти? Эки той карыз дейт. Ии, той. Ал эки сүйлөй койбойт. Ал эми Асель айым, эң алгач келип келгениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Мен сизге дароо эле суроо менен кайрылып кетейин. Биздин долбоорду көрүп жүрдүңүз беле? Бүгүн биринчи сезонубуз деген 13 долбоорубуз болду, 13 жума чыктык, 13 передачабыз болду. Ушул күнгө чейин бизди көрдүңүзбү, көргөн жоксузбу? Ой пикириңиз менен бөлүшүп кетсеңиз. Бир көргөндө эле көрө элек болчумун да, анан бир көргөндө айттым, абдан жакшы экен, мындай өзүнчө өзгөчөлөнгөн, мындай шан шөкөттүү, сиздердей сулуу айымдар, жакшынакай алтындай болгон мырзалар алып барып аткандан кийин албетте. Асель эжеке, сизди мынакей Кыргызстандын баардыгы канча жылдан бери уже 20 жылдан ашык 30 жылга жакын эмгек кылып келатасыз э? 25ке деп 25 ошо ортосунда. Бирок ошо бойдон эле биздин кээ бир ырчы эжекелерибиз же байкелерибиз бир 10 жыл сахнада отчеттук концертти берет дагы мындай толуп кетет да баардыгы элеч, анан кайра арыктанга аракет кыла берет. Анан бизге мындай менин тааныштарым, курбуларым же кошуналарым ушул суроону мага көп берет да, эмне артист болгондон кийин татынак кай болуп мен өзүмдүн эжекем Алина Жетигенова, анан сизди көп айтышат да. Ушул экөөнүн формасы ар дайым бир калыпта кармалып турат дейт да. Ушуну кантип кармап же эчтемке жебейсизби, же көп чуркайсызбы, же спорт? Мындайча айтканда ушул суроону абдан көп беришет да. Кээ бир кезде мен төтөтөтө көз тийбесин дей берем да, анан бир күн болосо бир күн эми Алина эжекөөбүздү элестеткиле, ушу боюбуз менен анан еще толгонубуз. Колобок болуп мондай ушуму менин көйнөгүмдө эле колоп болушубуз керек. Ал бир чети бир чети болсо, чынын айтканда Кудайыма шүгүр, мен тамакты жакшы жейм. Жегенде дагы майлуу тамактарды абдан жакшы көрөм. Кышкысын чучук казык арта деген өксүбөйт.
Муздаткычтын ичинен. Жай кысым болсо эми баягы баарыбыз эле да көп тамак жебей калабыз, баягы майлуу тамактарды көп жебейбиз. Бирок мен бир азыр кандай десем жашырак кезимде проблема жок болчу мындай нерседе. Азыр кичине кичинеден болуп келетет, Алина экөөбүз ал жөнүндө сүйлөшүп калабыз, барган сайын кичине кичинеден кошулуп келетет ых депчи. Бирок баягы экөөбүз бир мындай аял окшойбуз да, анчалыкка чейин барбашыбыз керек, боюбуз кодоп топтомолок колобок болуп калабыз депчи. Анан кээ кезде баягы анча мынча ак нандан жана лепешка деген нандардан мен өзүмдү тартып коем, алысыраак алып жүрөм. Анан бирок кара нанга ржаной деп коебуз да, ошондой нандарды жеп сухарик жейм. Бирок эми баягы жанагыки ар кандай эмелер бар эмеспи, сетевой ай буга бара калсаң эле толук аялды көрсөтүп туруп, мына бая күнү мындай болчу, бүгүн мындай болуп калды деген, мен ошолорго ишенбейм чынында эле. Диетага ишенбейм. Диета кармадым деген кишини бир күнү карасаң аппарык, эки айдан кийин сепсемиз. Ошон үчүн диетадан алыс болуш керек, анткени биздин ички организмдерибиз бул нерсеге баягы көнгөн эмес. Биз деген ушул мен духум түшүрбөсөңүз мен диета карап мындайча айтканда адамда кыймыл көп болуш керек, кыймыл аракет көп болуш керек. Анан бирок баягы холестерин мондай көптөгөн эме майлуу нерселер бар да, организмди баягы чарчаткан ошол эки нерсе, ушул ошол нерседен алыс болуш керек. Болду, рахмат эжеке, сизге ар дайым ушундай татынакай жүзүңүз. Мен тигемеден диетолог деп диетолог, диетолог болу. 90-60-90 үчөөңүз менен жүрө бериңиз, бар болуңуз деп туруп, мынакей биз биринчи сезондун жыйынтыктоочу программасына келип отурасыз. Жайдын аптаптуу күндөрүндө мына ушу жай айларындагы пландарыңыз жөнүндө, чыгармачылыгыңыз жөнүндө бир элге бир жакшы маек куруп берип койсоңуз. Эми жай айында меники баягы Гүлзина ата айтып кетпеди, мен ал айтты го, эки ай эс алат экен да, абдан жакшы. Июндун 24-түнөн баштап эс алса августтун бир 26-ларына чейин. Меники негизгиси мыйзам боюнча 54 күн, бирок ошо 54 күндүн дагы 30 күнү быйыл өзүбүз университет кыскартылды, анткени быйыл жоопкерчиликтүү секретарь болдум кабыл алуу комиссиясында. Азыр эми меники болгону калып атат бир 24 күндөй эле. Ошо 24 күндүн дагы 10 күнүн айтты, эртерээк келип иштейсиң деп. Ошондо 14 күнүм калып атат да, болгону 14 күн. 14 күндүн ичинде колуман келишинче баягы кызым менен бир көлгө чумкуп алсам деген, ушу эки көзүм төрт азыр. Бир 3 күн болсо да мага жетет эле көлгө жетип алсам. А калган күндөр болсо үйдү жыйнап дегендей, артисттер деген үйдү азыраак болот, төшөнчүлөр эшикке жайып какшытып ошондой күндөр. Асель эжеке, мынакей биздин телекөрүүчүлөр көбү билбейт болуш керек, сизди эмгек сиңирген артист деп эле билет, ырчы деп билет, тойдон көрөт, концерттен көрөт. Ал эми сиз ушул артисттердин деканы экенин дагы билишпейт болуш керек да көбүчү. Сиз көбү билбейт болуш керек, кээ бири билсе, кээ бири билбейт да. Ошо декан болуп иштеш сизге аябай оорчулук кылабы? Мен бир жолу сиздин кабинетиңизге барып мен коркконумду билесизби? Асель эжени мен өмүр бою сахнада көрүп, концертте көрүп, экөөбүз бири бирибизди көргөндө да бир киного тартылганбыз, өбүшүп учурашабыз да. Анан мен бир жумуштарым менен Асель эженин кабинетине кирип калдым да. Кабинетине киргенде башка сүрө экен да, эмне суроорун бери билбедим. Анан эме концерттен эле жолуксам болобу деп корктум да. Студенттер сизден коркобу? А мен мындай болуп калды да, ал кезде баягы студенттерим абдан көп сессия болуп аткан мезгил болчу. Анан Назирка отуруп туруп отурганда, ой Назирка деп эле анан баягы студенттерди киргизе калып турган Назираны кабыл ала калайын десем, Назирка отуруп калды да, өбүшкөнгө дагы чолобуз тийбей калды. Андан кийин эле анан студенттерди чыгарып турган күрдүсөм, Асель же концерттен эле жоголушпайбы деген, аябай сүрдү экенсиз уяттан деп, ай жок жок жок, баары жакшы дейм. Ал жумушта эми ар кандай нерсе болот. Ал эми мугалимдик жөнүндө кеп башталып кетти. Айтсаңыз негизи эле сиз жаш өспүрүмдөрдүн арасында жүрөсүз, колуңуздун астында окуп жаткан студенттер дагы көп, деги эле келечекке болгон прогнозду эле сиз кое билчү инсансыз. Биздин келечектеги келечек жаштардын колунда дейт го. Азыр өсүп бараткан, чоңоюп бараткан келечек, ошол инсандар кармай турган студенттерибиз кандай деңгээлде жана бизди эмне күтүп атат?
Эми сөздүн ачыгы мындайча айтканда, эми баягы баарын эле мактай берсең да болбойт. Эртеңки күнү баягы биздин ушул келечегибиз, биздин келечегибиз, биздин мамлекеттин, биздин кыргыз элинин мына келечеги бул биздин жаштарыбыз дейбиз. Ошон үчүн аларга ар дайым стимул бериш керек. Эми баягы беш кол тең эмес дейт, анча мынча деңгээли төмөндөрү бар. Бирок бизде мен бир нерсеге ишенем, биздин кыргыз эли чынында абдан таланттуу келген, абдан мындайча айтканда эмгекчил келген адам, кыргыз эли эмгекчил келген жакшынакай таланттуу балдарыбыз көп. Ошон үчүн биздин келечегибиз, мен ойлойм, биздин жаштарда деп. Ар дайым жаштарыбыз аман болуп эле жакшы өзүңөрдүн сүйгөн кесибиңиздерди тандап, биздин Кыргызстандын атын жакшы гана жагын алга алып жүргөнүн рахмат каалайт элем. Уктуңарбы баардыгыңар? Жакшы окугула. Жана салтка айланган эле сурообуз, Кыргызстан сиз үчүн эмне? Кыргызстан мен үчүн менин жаным деп айтам. Кыргызстан менин авам, Кыргызстан менин жүрөгүм, Кыргызстан менин жүзүм деп айта алам. Менин мекеним албетте. Сиз үчүн Кыргызстан канчалык деңгээлде жүрөгө жакын болсо, биз үчүн андан да жакын. Жана сиз аябай кубанып турасыз, биз андан да кубанып турабыз. Ошон үчүн сүрөткө түшүп алабыз сиз менен. Эжеке-эжеке сүрөткө түшүп алсак болобу деп. А, селфи. Извините, разрешите с деканом сфотографироваться? Вау. Келиңиз. Билеки. Эң сонун болду. Бул сүрөттөрдү биздин официалдуу баракчаларыбызда көрө аласыздар. Instagram, Facebook, Одноклассники, Салам Кыргызстан ТВ Шоу. Жана албетте эле сезонуңуздар бүтүп калды, көрө албай калдык дегендер бар болсо, YouTube'та биздин өзүнүн официалдуу каналыбыз бар. Кирип Салам Кыргызстан ТВ Шоуда жазсаңыздар, биринчиден баштап акырына чейин көрө аласыздар, көрүңүздөрбү. Салам Кыргызстан долбоорунун алып баруучусуна даже Асель Турдалиев шамал кылып турат. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, Асель айым, өзүңүз байкагандай эле башка конокторубузга караганда сизге өзгөчө мамиле кылып атабыз. Анткени биринчи сезонубуздун жыйынтыктоочу эфирибиздин соңку мейманы болуп сиз болуп атасыз. Ошондуктан түрдүү оюндар менен сизди кыйнабай эле коелу. Мүмкүн болсо, эгерде өзүңүздүн жүрөгүңүздөн чыккан болсо, биздин долбоорго жеке мен өзүмө дагы биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө, кыргыз элине бир аткарып ырдап койсуз. Ооба, биз дагы Асель эжеке, сиз бизге ыр тартууласаңыз, биздин келген коноктор эч качан кур кол кетишпейт. Биздин жогорку деңгээлдеги жакшынакай фея сода маркасы, биздин демөөрчүбүз сизге ушундай көп толтура үйгө керектүү. Как раз сиз айтып атпайсызбы, 14 күн үйдө жыйдайын деп ошондо керектүү оокаттарды сизге тапшырып коюуга уруксат этиңиз. Рахмат, рахмат. Фея сода маркасынан бир сетка белек сизге. Чынында эле аябай жакшы пайдасы бар. Глицерин деген колуңузду кестирбейт, бул ванналарыңызды тазалайт, плитасы тазалайт. Ну, сизге үйгө эң керектүү шампунь кылып берсеңиз деле боло берет. Көбүрөт. Иши кылып көбүрөт экен деп койбойсузбу? Ооба. Келиңиздер анда эмесе, урматтуу агайын туугандар, урматтуу кыргыз журчулугубуз, азыр биз Асель эжекебиздин ырына күбө болобуз. Анда эмесе Асель айым сөз тосуп алабыз. Рахмат, Асель Турдалиева. Шамдыр, шамдыр, шамдыр.
Мен сенің қуанышыңа, мен сенің қуанышыңа, мен сенің қуанышыңа түрілдім. Арудан ай нұрынан туылғамын, айтылған сөзге бекем қызынғамын. Мен сенің қыраныңмын Қырғызстан, мен сенің талайыңа. Сүйкті телегөрушілер, айымдар, жана мұрзалар, байкелер, эжекелер, дегелер, қырғыз елі, қырғыз жеріміз. 13 жұма бойы сіздердің қызматыңыздарда Салам Қырғызстан түнкі шоу программасынан шығармашылық жамааты алып барушылар болып кетті. Жылмаю тартулағанға жоқ дегенде бір 5 минутқа дай сіздердің өміріңіздерді ұзатқанға аракет қылып келген шайыр Татнақай біздің алып барушыларымыз болып кетті. Гүлжайна Атақанова, Назира Жетігенова, жана Асел Турдалиева жекебіз бүгінгі жиынтықтоочу эфирибиздин жылдыздыгына кол кетти. Жана ошондой эле биздин чыныгы таланты Кыргызстандын патриот жигити Санжар Мыкыевке да кол чаап койсоңуздар. Урматтуу кыргыз элим, Салам Кыргызстан долбоору ар дайым сиздер менен. Биринчи сезондун акыркы жыйынтыктоочу программасы болуп жатат. Кайрадан кийинки экинчи сезондо жолукканча саламатта болуңуздар. Аны эмесе экинчи сезондо жолугабыз туугандар, Салам Кыргызстан.